Акмөөр Жантай баяны. Жантайдын экинчи түшү «Ак булут» деп аталат. Жантай Акмөөргө түшүн баяндап жатат. Жай түнү, жылдыз жайнайт, аба мээлүүн, теребел тыптынч экен. Сени көрдүм, көрктөнүп туруптурсуң бийик жайда, ааламдын нурларына чылк бөлөндүң. Көөдөндөн чыгат нурлар тарап тарап, чачырап жерге жетет, кабатталат, жаркырап жердин бетин шаңга бөлөп, үзүлбөй бүтүн бүтүн болуп барат. Карадым, нурлар барат жерге тарап. Тагдырдын табышмагын кимдер табат? Каптап жатса булуттар аппак болуп, кара күчтөр булуттан тез жалтынат. Жашарып жердин бетин шобала чалды, атты го адамзаттын аруу таңы. Акмөөрдүн шобаласынан жарык түшүп, бүт дүйнө нур сиңирип жанат дагы. Анда сен суроо салдың тээ бийиктен: «О, калкым, жердин бетин ким кемиткен?» Кээ бирлер кесир кылса бул турмушта, жер дагы жүзүн жапты кейигенден. Чачып жерге жарык нур бүгүн бүтүн барат. Калайык, калк шимиргени нурду каалап. Ак булут албейлесе жердин бетин, адамдар аппак болуп ден тазарат. Кеңири айтып сырды улантайын, түшүндүм көргөн түштүн чоо жайларын. Асмандан сага нарктуу нурлар келсе, дүйнөнү тазарткандан жалтанбадың. Артыңдан аппак болуп келген булут денеңди чулгагана нур толтуруп, «Акмөөр!» деп колун созду периштелер, нурларды жер бетине төгүп туруп. Ийилип гүлдөр айтты: «Саламатпы?» Бүт дүйнө кол булгалап бара жатты. Секелек кыз да сага колун созуп, Акмөөргө шыңгыр үндүү күлкү чачты. Хан Жантай болсоң дагы эл башында, сен бийик болуп бардың гүлдүү бакта. Карадым, тиги асмандан турган сени, алдастап кол созсом да, жетпейм аста. Ылдыйдан карап сени умтулупмун, кулпунуп күлкү арнап колуң сундуң. Нурланган жумшак мээрим келип сага, шарпасын сездим келген жылуулуктун. Нурлардан тепкич курап жер бетине, өйдөдөн күтүп алдың ай четинде. Ал жайым сурап, көпкө кайрат берип, папестеп сылаганың али эсимде. Кемтигиң толуктайын, кечир дедиң. Кездешип көрө албадым, эмгектендим. Эзелки Жантай ханың унутпастан, өйдөдөн төгүлтүп нур сезим бердиң. Ошондон өйдө болуп жер бетинен, нурланып бийик болдум келбетимден. Кечикпей нурлуу жайда туруп калдым. Кандай түш, сырды көрдүм эмнеликтен? Биле албайм, бул окуя качан болот? Болжолдоп кээде өзүм жоруйм жомок. Сыр сандык болгон түштүн чоң тагдырын айтайын, угуп турчу, Кудай колдойт. Ылдыйлап барган кезең жылдар болот, өйдөлөп колдон тартсаң, иш оңолот. Баркымды көркөм кылдың кыйналганда, жылытып нурлар жүрөп сен колмолоп. Түшүмдүн чындыгы бар, аны сезем. Дүйнөдөн чындык издеп безеленем. Кыйналып алдан тайып калган чакта, көөнүмдү өйдө кылар кезиң бекен? Көөнүмдө сездим чындык жалган деби. Жакшы түш ойлонттуго, көрдүм неге? Унутпай ушул баян сактап келем, ондогон жылдар өттү эң кеминде. Айтпастан бап эстедим ушул түштү. Билгизбей катканымдын бар себеби: тагдырың бийик болот, уккун, Акмөөр, сырдуу түш баяндоонун бар кезмеги. Бир азга унчукпастан мага карап: «Мөөркан», – деп дейт, аткан таңым батып барат. Кайрылып келбейм эми жер бетине, жексур сөздөр таркаса, жабыркатат. Көөнүңдө катып сырлар нечеңдеген, ак мөөрүм түйгүн эске түштү бекем. Сыр сандык сактагының кабат кабат, таныша затың бийик болсун элден. Турмуштун аргымагын теменгенден, жашоосу адамзаттын күрөш экен. Жашы да, карысы да кайрат кылып, күлсөм деп, ойносом деп сурайт экен. Тагдырдын тагдыры бар, шамы күйгөн жылдыздай жымыңдашкан те бийиктен. Артыңдан келсе аалам ээрчип сага, ал дагы Кудай берген кудуреттен. Ак булут, акыл болот бийиктеги, нурлары келип курчап, чырмап тенди. Чыр дүйнө, капкара түн тез жоголуп, чоң акыл каптайт жерди, бүтүн элди. Жантай баатырдын үчүнчү түшү. Периштелер. Булбул конуп шүдүрүңдү гүл бакка, булак бойлоп жүргөн кезиң сай жакта, жылга бойлоп периштелер нурданса, жыпар жыттан баш айланат бир башка. Кетти алар торго иленбей мендеги гүлгө оронгон сага учуп жеткени. Тартуулашса, кумара түн чоң жагып, аалам нуру жер бетине дем берди. Колун созуп артыңан чуркаганча, периште болуп учтуң нур гана. Ордумдан козгала албай, ичтен күйүп, умтулуп солуктадым чаңкап даана. Ойгонуп чочуп кетсем, капкара түн, жаздыгым болуптур суу жаш төккөндөн. Жаркырайт үмүт оту аалам кенчи артыңдан издеп келген периштеден. Улгайып калган чакта көргөн түшүм, жан дүйнөм сыйкырланды ээлеп сезим. Элестеп турат деле көз алдымда периште болуп учуп кеткен кезиң. Түштөрүм ыйык болуп каткам нечен, кайраттан тайган сайын алым кеткен. Кадырың билип ылдам көкөлөгөн, миң кыйналып перизаттан жашырдым мен. Кылгырып дүйнө сырын сезген чагың, созулган нурдан таза перизатым. Элжиреп жарык чачып ай нурундай, билгиниң кереметтүү түштүн жайын. Жанына олтургузуп дагы далай, «Тоту кушум», — деди секин чарчагандай, «мекениң жер бетинде болбостон сен бийикке чыгып бардың, бул иш кандай?» Буйругуң Кудай уктум, периште деп, периште бийиктесин, кемитпе көп. Бул түштүн түйүнү көп, чечүү керек сыр билги, адамсың го, чечели бек. Баатыр Жантайдын төртүнчү түшү. Тагдырлаш адам. Таалайың бийик болот жер бетинде, тагдырлаш адам келет чоң сепилге. Кечкурун келип арзуу тартуу кылып, шербет сөз төгүп жатты көл четинде. Келбейирсип турган чагы ошол адам мага окшош, бирок башка баамдасам. Билимдүү баатыр сымак, бийик кабак канжарды малгым келди кызганычтан. Эмне үчүн бул адамды сага берет балдан таттуу ак мөөрүм жалгыз белек? Жаркырап бүтүн аалам созсо колун, жандаган менден башка адам жүрөт. Ажайып дүйнө жүзү күндүн нуру, ал адам келип сага колун созду. Жыпар жыт аңкыгандан баш айланып, лаззаттуу махабаттан сыр угулду. Хан Жантай, баатыр Жантай болгон жарым, көз өткөндө артынан мен да салдым. Тетиги турган өргөө менин жайым, кечкурун ак өргөөгө келип калгын. Ал адамдын конду бакыт жылдызы, ак өргөөгө келип кирди нур кызы. Таттуу халва жемиш толо дүр дүйнө, тарс тарс соккон добуш чыкты. Тынчтыкпы? Жүрөгүң көрдүң байкап анткап бекем, жолборспу же баатырбы сүрдү экен? Сыйпалап түрсө түрсө соккон жүрөк, бийикке көтөрдүң кол, от ширеген. Суйсалып турган чагың, жаштык кезиң, азыр да эстеп кээде чебелендим. Бул түштүн аяк жагын баяндайын, кызганыч жан дүйнөмдү тебеленттиң. Сыр бербей байкамаксан болуп азга, боор тарттың кайра карап Жантай ханга. Уртуңдан күлүп азга гүлдөй жайнап, башың ийип макул болдуң бир заматта. Бакубат болгун дедиң жарым болуп, жактырдың ойлонгондо көөнүң толуп. Махабат лаззатына малындың го, келечек ал тагдырың карап коюп. Ушул түш эстеп кээде кыжалатмын, эмне үчүн башка адамга лаззат ачтың? Капырай башка тагдыр дедиң айтып, кайсы өмүр суранарым, чынын айткын. Түшүнгүн табышмактын улуу күчү, мен кетсем буйрук кылам тагдыр ушу. Оол укпай так өтөсүң бул дүйнөдөн, эч кимге ыра көрбөйм бу кордукту. Кой койгон мойнуң жыттап башка барса, колуңду сурап, анан жүрөк салса, мээримин төгүп турган хан жантайды тепселеп, калайыкка шылдыңдатпа. Алдыңа келген адам башка дүйнө, байкасам, азыр эмес, бөлөк күндө. Түрдөнөт гүлдөр жайнап айланада, түшүнбөй көп ойлондум, бул эмне? Кийинген кийими башка бажырайды, сен дагы суналасың, көркөм баары. Көөнүмө салдың бөлөк ойго малып, бөтөн дүйнө кай жактан келип калды? Же дагы сен жашоого келесиңби, жаркыраган бул дүйнөнү көрөсүңбү? Буруксуп турган жытын жыттап жыттап кайрадан жашап, турмуш өтөсүңбү? Эсиме келди баары, кыйналбагын. Башка өмүр берилет дейт, ыйлабагын. Бурулуп карап айтам, ыраазымын Кудайдын зор буйругун сыйлаганым. Артыман келди жетип көп адамдар, сөз кылышты, бул тагдырды кабыл кылар. Акырын жолугушуп кеткен кайра, ак мөргө жаңы өмүрдүн жардыгы бар. Жайы кышы ойлоп келем ушул түштү, сырларын чече албаган түшүк өттү. Түрдүүчө жандырмактан башым катты, кызганыч күчүркөнттү, кечтим өрттү. Тамаша эмес тагдыр сенде болот, бакубат ааламдан бакыт конот. Таалайың бийик болгон ал өмүрдө жантайга ак мөөр колун кайра созот. Кой коюп турган моюн көрүндү ал, колуңдан мээрим келип коюлду саал. Куйкалап кетти ысып жүлүн жүрөк, жантайды алып чыктың, сөзүң курал. Бийлигиң салар кезде кезин кербезделет, баатырың кайрадан бир сени өбөт. Буруксуп турган жытың искеп искеп, мөөрүнө жалын чачып, пейилин төгөт. Башка күнү дагы Жантай баатыр Акмөөргө бешинчи түшүн баяндады. Түш Аравия чөлү, Хабахан деп аталат. Бул Акмөөрдүн жер бетинде үчүнчү жаралышындагы Хабахандын, Аравия Хабаханынын кызы болуп туулгандыгы тууралуу баян кылынган түш болчу. Көңүл салыңыздар. Буйлалуу төө алдыда бара жатты. Артынан келген адам изди тапты. Аравия кең чөлүндө суусап турсам, Жантай деп басып келип сөз узатты. Ак мөөрдүн алдына бар, айткын муну. Аравия кең мекени, туушкан журту. Көргөнү келсин мында алдыма тез, атасы болом анын, хан тукуму. Карасам, араб адам мени карайт, балбылдап көзүнүн нуру түс чачырайт. Хабахан араб жери, кең мекеним, өз атын атап айтып сыр угулат. Буйругу чоң Кудайдын бийик болот, мелмилдеп жер бетине нурлар толот. Адамзат кызыл гүлдөй кулпурганда, ак мөөрдүн аты аталып, сөз топтолот. Атасы айтты дегин, мээнет жансын, Хаба деп атым менен атап баргын. Супсунум суутпастан көрүп кетсин Аравия кумдуу чөлдөр ыйык жайын. Бетинде оту барбы, нур чачырайт. Башында тунук акыл ойлор туулат. Сулуу жүз, аркар мүчө, бийик адам алдымда мээрим төксө болду кубат. Хан кызы болгон деди, айтты сени. Бүт аалам салган издер чындык деди. Кең кесир Аравия, тууган жериң, артымдан издеп келчи, кызым, мени. Көзүнөн жашы тамды тып-тып кулап, таркалса сиңип жерге кум оюлат. Мөлтүлдөк булак чыгып оргуштаса, сеңселип өсүп чыкты жашыл дарак. Турдум көпкө нурларын карап адам, айтайын дедим мөөргө, колду курам. Чиркин ай, Хаба кызын сагыныптыр, бооретке жакын болот тура балаң. Хаба хан кайрат кылды көзүн сылап, мөлтүлдөп аккан жашы жүзүн жубат. Кайдасың, жаркын жүздүү кызым элең? Аравия эли сага сурак кылат. Хабахан сунду мага алтын кушту. «Ала бар, кызыма, – дейт, – бийик учту». Айланып бүтүн аалам жер бетине, ак мөөргө барам деди, туу тутунупту. Туурадан чыга калды бир чоң жолборс, сүрүүнөн көз тайдырган баатырга окшош. Термелет жер күркүрөп үн чыгарса, адамча сүйлөгөнү мейирман жолдош. Ак мөөргө баратабыз мээрим арнап. Алтын куш кетти издеп учуп кылдат. Ай жаркын жүзүн көрбөй дүйнө кезип, издедик, таппай келдик жаанды кыйнап. Мекени Аравия бул жер бети, таба албай кызын издеп ата келди. Хаба деп атым айт деп, кайра кайра кайрылып, мага карап сурак берди. Хан Жантай, мүдөөң эмне? Кызым кайда? Ал кыздын атасымын, жабыркатпа. Бетме бет жолугуштук кумдуу чөлдө, жаш тагдыры талкаланат кыя чапса. Туурадан чыккан жолборс айтты дагы: «Ак мөөргө ала барчы мобу жааны. Жаркырап турган жаанын бологунан атылса бир атылар дүйнө зары. Түндүктөн чыккан октун бир карааны Аравия жерине тез жетти дагы, жер бетин бүт айланып учкан жаадан жалбыртап, бүтүн дүйнө нурданганы». Кол берип кош айтышты жолуна улап. Аравия чөлдөрүнөн ысык урат. Талыкпай дүйнө кезип, кызын издеп, Хабахан жер бетине өрнөк сунат. Ойгондум, түшүм экен түндө көргөн. Окуя чындыктары кайдан келген? Аравия жери деди хан Хаба деп, бул түштүн аземи күч бап эстелген. Аравия эмне үчүн түшкө кирди? Түшүнбөй көпкө жүрдүм андан бери. Айтайын сага дедим, унут кылбай, бул түштүн жандырмагын тапчы деди. Сырларын түштүн сурап акылмандан, бир жолу түшүндүрүп сөз чыгаргам. Ал адам айткан мага: ак мөөр кыздын жашоосу болгон тура Аравиядан. Кыз болуп жер бетине жаралганда, Аравия турак болуп таралганда, Хабанын кызы болуп туулган тура, тагдырдын буйругу ал чочулаба. Хаба хан айтып салам издеп жатса, санааркап жер бетинде жүзүн ачса, бул түштүн арты келчү мезгил болот, сырларын көкүрөккө бекем сакта. Жүрөктүү адам экен ал Хаба хан. Кайрылып карап турдум көпкө артынан. Кайраттуу басып кетти андан ары, бүт дүйнө түйшүктөндү из жашырган. Биз жашап өткөн доордун ушул чагын эскерчү мезгил келет, унутпагын. Аравия чөлү болгон мен көргөн түш, а бирок жайык жерин көрүп калдым. Бакубат жашап жаткан адамдар көп, адилет башкаруучу Хаба хан деп, эзелки каада салттын баарын сактап, арабтар жүргөн экен ханын барктап. Сыйлашат калкы журту көңүл каалап, купулга толду дешти ханды баалап. Бул хандын дүйнө салды бой жеткенде мөлтүрөк сулуу кызы суу аралап. Хан Жантай карап мени кубаттанды, нымшып ден от чачырап, жалбырк жанды. «Тагдырың чоң болоор дейм, бирок качан, биле албайм ачыгын», – деп ырастады. Бурулуп карап калгам сөз айта албай. Тагдырлар кайдан келет, о хан Жантай? Өмүрү окуяга бай тура деп, мен дагы салдым сурак тим тура албай. Кандайча мындай мынча түштү көрдүң дагы, капырай ай, ар бир түшкө маани салдың? Маал маалы айтып салбай, керемет сыр эмнеге жашырдың да сактап бардың? Улгайып калган Жантай тез уктулду. Суркун салса мелтилдейт көңүл кушу. Көөнүңдү бурчумага, о перизат, бул түштөр сыр сандыкка акыл куйду. Турмуш бул бийик экен баалай келсем, гүл бакка булбул консун те бийиктен. Айтылып калды го дейм далай сырлар, тоту куш күткөн сымал бап эстеген. Берекем, эркем менин мейирман элең, бек сактап жүрөгүмдө жоругам мен, жомоктой болуп өтөр тагдырың деп, таңданып көз алдыма элестеткем. Оолугуп калган Жантай сырды ачып тура албай, тим кубарганы үн чыгарып, ортодо чагылгандай тез чартылдап сүйлөдү оттуу сөздү көзү жанып. Эртеңиң болор тагдыр бай катышта, эл ичи өнөргенчи болгон журтта. Береке болсун десең турмушуңда, кудайдан кайрат сура. Кордук жукса, тагдырдын тагдыры бар, сезе билсең. Ал тагдыр татаал жолду элестеткен. Асылдын асылысың, Жантай ханым, бул күндө айткан түштөр бүтүн келген. Улантып сөзүн кайра Жантай эми жарыкты өйдө кылып, ойго чөмдү. Мөөркөн, карап көрчү, ушул сырлар чоң тагдыр болот деди калчап мени. Капырай, Жантай мынча сырды катып, унчукпай жүргөнүн көр. Жерде басып, керемет чачылбастан ушул үйдө бек сактап жүргөнүн айт ушунчалык. Жараткан жардам кылсын дедим ойлоп, түштөрдү жакшылыкка жоруп, болжоп. Жок жерден айтпайт Жантай дедим ичтен, түштөрдүн келер жолун божомолдоп. Суу бойлоп эртесинде келген ойлор, Жантайхан айткан сөздөр, калпыс жолдор ала болуп, ысып денем от чабыттайт. Кордолдум сезе албай акыл толор. Колумду өйдө кылып, серепчилеп, күн нурун карап калдым алеп желеп. Жер бети жарык болот шооласынан, төгүлсө кереметтүү күндүн желек. Ой келет: эмне мынча себеп берет? Бул ойлор кайдан келет сырларга бек? Хан Жантай көрүп чыккан бул түштөрдүн түпкүрү кайда экен деп жүрөк мелжейт. Түн ичи жылдыз толгон жай ичинде ай менен сырдашамын кээде кээде Ойлонуп келечектин жолун болжол кайрылып айга калдым: «Айтчы, неге?» Ал айтты, ай айтты: «Шашпай тургун, чоң керемет. Жантайхан айткан сөздөр тагдыр келмек. Тагдырлаш адам сага айтып турса, чагылган от түшүп, жалын бүркөт». Акырын үйгө басып кирдим кайра. Хан Жантай көз кыр салды мээлүүн гана. «Мөөркан, келчи бери жаныма», — деп көзүн ымдап чакырды сылык сыпа. Жаныма олтура тур, сыр улайын, баяндап, далай далай сөз кылайын. Тагдырдын буйруганы керемет сыр, ар сөздөн каухар алтын чорутайын. Жантай баатырдын кийинки баяны «Көл жөнүндө уламыш» деп аталат. Өмүрбүбү Бегалиева, сиздерге ыраазычылыктарымды билдирем. Бул «Акмөөр Жантай» баяны дастанынан үзүндү болду, төртүнчү бөлүк.